Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 6-апрель 2025-жыл. Мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан МК Групп курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөрүлгөн, ремонтко берилген жаңы новостройка домдун алтынчы кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, бул дом бүткөрүлгөнүнө көп эле болду, адамдар кадимкидей жашайт. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, отоплениясы центральный. Локация өтө сонун жерде. Менимче, бул сатылуучу эки бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип сатылуучу ушул квартира тууралуу толук маалымат сиздерге берейин. Туугандар, мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Зайнабидиновага жакын эле жерде турам. Бул Масалиев көчөсү. Дальше кете турган болсоңуздар, Ошский район, базарчик тарап болуп калат. Так, Масалиев көчөсүнүн эле боюнда мына МК Групп курулуш компаниясы курган жаңы домду көрө аласыздар, толугу менен бүткөрүлгөн. Караңыздар, биринчи, экинчи кабаты торговый центр. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун ортоңку подъездинде, алтынчы кабатында. Анан, туугандар, бул домдо адамдар кадимкидей жашайт, ремонтко берилген. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, сиздер алтынчы кабатка чыгасыздар. Эки лифт бар. Лифттен чыгып, мына ушул квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Алтынчы кабат, эки бөлмөлүү квартира, аянты 72,5 квадрат метр. Туугандар, адамдар бул домдо кадимкидей жашайт, ремонтко берилгенине көп эле болгон. Анан бул домдо суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, отоплениясы центральный. Ошол информацияны жакшылап эске алып коюңуздар. Ремонтуна дагы сөз жок, келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Жалпы аянтын айттым, 72,5 квадрат метр. Техпаспорту, туугандар, май айында, кудай буюрса, берилет экен. Мындайча айтканда, бир айдан кийин техпаспорту берилет экен. Туугандар, караңыздар, ремонтуна сөз жок, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Бул конок бөлмө, мына жакта ТВ зонасы даяр. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун. Анан күнгөй бет, эртең менен баштап бир 12-1ге чейин, кудай буюрса, квартирага күн тийип турат. Ошол. Так, бул конок бөлмө болду. Потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулган, караңыздар. Так, жүрүңүздөр эми. Бул жагы болсо спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Мына. Потолоктору натяжной, лампа, люстра орнотулган. Анан мага жаккан жери, мына жери өтө сонун экен, радиатор орнотулган, көрдүңүздөр э. Бул жагы панорамный, өтө сонун экен ушул жери. Мына. Туугандар, мына караңыздар, бул Масалиев көчөсү. Мына жерден KFC, Партнер нефть заправкасы Ошский райондогу, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат экен, сонун. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын эми ээсине чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп, такташа аласыздар. Ошол, негизинен локация жакшы. Так, жүрүңүздөр эми, сиздерге жеңелерибиздин экинчи офисин көргөзөлү. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, өтө сонун вытяжкалар орнотулган, розеткаларды мындай жайгаштырып койгон. Бул жер болсо кондердун местосы, билишимче ушундай. Жакшы, айнектерди ачсаңыздар дагы ызы чуу болбойт, себеп дегенде бул домдун двор тарабын карап калат экен ошол. Так, анан бул жерде ээси айтып атат, өтө жакшы качестводо, акчаны аябай мындай жакшы жакшы ремонт кылдым деди. Эшиктеринен деле байкасаңыздар болот, бул эшиктер кыйла кымбат турат. Мындай стройканы, стройматериалды түшүнгөндөр билет. Мындай айтканда, ушундай, көрдүңүздөр э. Мына, билишимче, бир 10 000ден жогору турат бул эшиктердин өзү эле. Эми санузелдерин көргөзөйүн, туугандар. Мына Аристон, мына жакта күзгү, күзгү дагы сенсорный экен, а раковина баардыгы бар. Так, эми ажаткан, душ бул жагы, туугандар. Азыр ажаткананы көргөздүм, бул жагы душ болуп калат. Мына раковина, күзгү, Аристон, а бул жакта отдельно Аристон бар экен. Мына бул жанагындай душевой кабина болуп калат, стоя туруп эле жууна бересиздер. Жанагындай кабина менен да тосуп алсаңыздар деле болот, эми карап көрөсүздөр. Туугандар, эки бөлмөлүү квартира, алтынчы кабат, аянты 72,5 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1100 доллардан, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, бир аз түшүрүп берем деди. И так деле баасын жакшы коюп атам. Негизи эми центрде бул жерчи, чоң жолдун бою, ошол себептен баасы кымбатыраак жүрөт. Бул жердики мындай түшүнгөндөр түшүнөт, чет эмес мындай айтканда, туугандар. Квадрат метр ар бири 1100 доллардан, анан бир аз кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик.